Мектеп ачылгандан бери 7 жылдын ичинде билим берүүгө оң натыйжасын берчү көптөгөн жаңылыктарды киргизе алды. Заманбап технологияларды колдонуп сабак өтүүдөн сырткары, мында кыргыз-герман инновациялык борбор ачылган. Комплексте негизги чет тили болгон англис тили менен биргеликте экинчи чет тили катары немес тили да каалоочуларга окутулуп үйрөтүлүүдө. Учурда Германиянын мектептери менен билим берүү жаатында дагы кызматташуу боюнча чоң кадамдар жүрүп жатат. Бул боюнча бизде азыркы күндө биринчи класстан баштап чет тили киргизилген, немис тилин каалоочулар ошол келечекте Германиядан барып билим алып, же болбосо немис тилдүү өлкөлөрдө билесиздер, азыр стипендианттар үчүн абдан сонун шарттар түзүлгөн. Мына ушул жаатта дагы иш жүрүп атат. Креатив таалим билим берүү комплексинин эң негизги артыкчылыгы мектептин негиздөөчүсү, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими Гүлнара Дайырбекова баш болгон 20 жакын эл агартуунун мыктылары, мамлекеттик стандарттын түзүүчүлөрү, эксперттери, окуу китептеринин авторлору деги эле күчтүү мугалимдердин топтолгондугу, дагы бир өзгөчөлүгү улуттук баалуулуктарга басым жасалып, окутуу кыргыз тилинде жүргүзгөн өлкөдөгү сейрек менчик мектеп. Учурда бир улуттук жаңылануу болуп атат десек да болот. Муну сиздер ошол ар бир ата-эненин ошол балдардын терең билим менен бирге улуттук баалуулуктарга басым койгон, улууларды сыйлаган, наркты билген, салтты билген өзгөчө бир тарбиялуу балдардын болушун каалагандамбы, айтор ата-энелер балдары менен агым болуп келип жаткандыгы дагы ошондон. Окуу процесси дагы ошого ылайыкталып түзүлгөн. Мисал үчүн ошол биринчи класстан баштап 4-чү класска чейин комуз ирими бул сабак катары киргизилген. Жумасына 2 жолу комуз сабагы өтүлөт. Андан тышкары шахмат дагы сабак катары киргизилген. Себеби бул акыл эмгегинин өнүгүшүнө, логикасынын, ой жүгүртүүсүнүн өсүшүнө абдан чоң салым кошулган. Мектепте эң маанилүү болгон STEM багытындагы математика, физика, химия, география жана башка гуманитардык багыттагы сабактарга өзгөчө көңүл бурулуп окутулат. Алсак, физика балдар үчүн татаал болгону менен азыркы бардык жетишкендиктерде физика илиминин салымы чоң. Андыктан сабакты кызыктуу кылып өтсө болот, дейт Сурия Иманалиева. Ал көп жылдардан бери окуучуларды физика сабагына кызыктыруунун жолдору окутуудагы алдыңкы технологиялар аркылуу деген методикалык теманын үстүндө иштеп келет. Кандай жолдор менен ошол физиканын илимий тилин жалпак тил менен түшүндүрүп, мисалы адабий тил менен поэзия менен аралаштырып, этнопедагогиканы колдонуп, макал лакаптар аркылуу, оюндар аркылуу ушундай окуучуларды адегенде сабакка кызыктырып алыш керек. Анан сабакка кызыккан окуучу анан кийин көңүл буруп баштайт да. Билим берүүдөгү дагы бир артыкчылык балдар сабактан кийин үй тапшырмаларын мектепте мугалим менен бирге аткарышат. Сабактар бүткөндөн кийин биз 5:30-5:30 чейин үй тапшырмалар жазабыз. Үй тапшырмаларды жазап бүткөндөн кийин ал жакта жазап ар бир мугалимге барып өзүнүн үй тапшырмасын текшертип сурап ошол жактан жазабыз. Балдарды окууга кызыктырууда этнопедагогиканы колдонгон мектептин билим алуудагы натыйжасын Туркиянын Анталия шаарында өткөн эл аралык олимпиадада көрүндү. Анда предмет боюнча гана эмес, өздөрүнүн алып жүрүү маданияты, өнөр, билим, спорт менен айкалышкан мелдештирип, ал жерде англис тилинде эркин сүйлөп 16 мамлекеттен келген миңге жакын баланын арасынан баш байгени утуп келишкен. Ар тараптан жеңишке ээ болгон 16 медаль менен биргеликте гран-прини жеңип, биздин ошол 16 балага быйыл июнь айында 10 окуучубузга Анталия шаарында 20 күнгө эс алууга жолдомо берди да. Бул албетте башка балдар үчүн дагы абдан чоң мотивация болду. Башка балдар гана эмес, кыргыз тилдүү мектептердин баардыгына мотивация берди деп ойлойм. Учурда креатив таалим билим берүү комплексинде 2 багытта, жалпы методика боюнча, маалыматтык технологиялар боюнча аталган комплекстин алдыңкы педагогдору республикадагы мугалимдерге тренингдерди өтүшүп, өздөрүнүн бай тажрыйбалары менен бөлүшүп келишүүдө. Калия Карыбекова, Адилет Алмазбеков, билим жаңылыктарына.